Бул кызматты машина айдаган кишинин көп эле издеп жүрсө керек, туугандар. Машиненин моторуну же могу ылдый тарабыны жуудургусу келгендер, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мындай кызмат Бишкекте бир үч жерде эле бар экен, туугандар. Машинени сатканда, алганда, май акканда же болбосо ылайга тыгылганда машинени таптаза кылып жуудуруп кетсеңиздер болот экен. Азыр мен ушул машинени жуудурам, туугандар, результатты карап көрсөңүздөр болот. Бир эле моторун эмес, туугандар, могу ылдый тараптарын да полный жууп беришет экен. Кээде май кайсы жерден агып жатат же машина жаңы алып атканыңыздарда чирик эмес экенин да, туугандар, келип жуудуруп, билип, байкап көрсөңүздөр болот экен, туугандар. Азыр сиздерге жайгашкан жерин көргөзөйүн бул автомойканын. Машиненин ылдый тарабын жууганга өзүнчө ушундай, туугандар, технологиясы кылыныптыр. Мынакей, ылдый тарабы өзү көтөрүп алышат экен. Азыр эми ылдый тарабын жуабыз. Мынакей, туугандар, бул ылдый тарабынын результаты. Ылдый тарабы таптаза болуп калыптыр, өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр болот. Бул автомойканын жайгашкан жери Исакеева жана Виноградный көчөнүн кесилишинде, городской катоктун бет маңдайында эле жайгашкан, туугандар. Бул көчө менен түз чыксаңыздар, Аю Грандка бара аласыздар. Жанында могу Кут курулуш компаниясы салган көп кабаттуу үй да жайгашыптыр. Мынакей мойка, туугандар, ошол эки көчөнүн кесилишинде жайгашкан. Азыр мынакей менин машинем жууп чыкты, туугандар. Биринчи эле результатты айтайын. Машиненин үнү жакшы болуп калыптыр, туугандар. Үнү бир аз мурда үн чыкчу эле ачыкча, азыр үн жок. Эми мотор тарабы кандай жуулганын сиздерге көргөзө кетейин, туугандар. Айта кетчү нерсе, бул мойка эртең мененкинен кечке чейин иштей берет экен. Ээсинин номери болсо 0500 46 56 46, 0500 46 56 46. А бул мынакей мотор тарабы мына ушундай болуп жуулуптур, туугандар. Жана айткандай, үнү бир аз катуу чыкчу эле, туугандар, үнү ошонусу жок болуп кетти, ошол тазаланганга байланыштуу окшойт. Мына ушундай болуп тазаланды. Жана айткандай, саткандар, сатып алгандар, майы кайсыл жерден агып атканын билбей аткандар келип ушул мойкадан карап көрсөңүздөр болот. Химчистка да бар экен, моундай ушул мойкалардын түрү бар экен, туугандар. Дарек Исакеева, Виноградный көчөсүнүн кесилиши. Лайктан басыңыздар, ушундай кызматты издеп жүргөн дос туугандар менен бул видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.